Ассаламу алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандес балбандар! Биз бүгүн Ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Борко айылынан салам айтабыз. Боркодо мындай бир күчтүү өспүрүм тынчтыктан сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Тынчтык маалыматты берет буюрса. Тынчтык, ассаламу алейкум! Ассалам, келиң. Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшы, тынчтык. Жандосузбу? Өспүрүмдү сатууга койдуң. Сатууга койдук, иншалла. Жаныбар күчтүү өспүрүм чыгат окшойт да бул чыгарылышта. Иншалла. Өтө жоон бойду сынды бериптир өспүрүмгө. Эми мунун жашынан баштайлычы, Тынчтык, баштаганда эле жерде 2 жашар. кашканы. Кунан. Кунан. Тишин ачып коелу анда. Коелу. Тишин дагы көрсөтүп коелу. Так. Кунан экен, сүрөлө экен тишин, э? Сен сүрөлөк. Ушундай токтотчу, мына көкүрөктөрү да бир чоң аттардай эле го. Туяктары таза, казыктары, э? Төрт туягы таза. Баардыгына жооп. Кудай кааласа, жооп. Бою канча чыгат эми кунандын? Бою 1.62. 62. Ооба. Кличка койдуң, койбодуңбу? Кличка койдук. Барон деп кличка койдук. Барон деп койдуң. Барон деген кунан чыгат экен, туугандар, көрүңүздөр. Казыктарын мындай тегеретип тартып койсок. Мына арка алдыны көрүңүздөр, өтө жоон, чоң нерсе экен. Кайтара берем, Тынчтык. Бул эми, Тынчтык, породасы кандай барондун? Породасы Россиядан келгенде иштейм. Россиядан келгенде алгансың. Россиядан келди, алдык. Жебитиши буюрса териде турат. Бар жогуна жооп. Колго жоош эле, а? Бул Колго. азобу же үйрөнгөнбү, үйрөтүлгөнбү? Бир эки жолу минип үйрөтүп койдук. Бир эки жолу мени үйрөтүп койдуң. Эми тарбия керек. Тарбия керек. Иншалла, алган адам жакшы ат кылып минет. Кудай кааласа, жакшы палбан ат богудай, э, жаныбар. Ооба. Өзү эле көрдүм. Атты макташтын кереги жок, өзү айтып турат. Бүт өзү айтып турат. Ушул тери. Тери. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар. Жакшы өспүрүм издегендерге. Бул эми качан алып келдиң эле, каяктан келген? Россиядан келгенине бир 3 ай болуп калды. Россиядан 3 ай болду. Ооба. 3 ай болуп элек. Онда аркаларында тартып коеюн, чаткаяктарын секин бастырсаң. Бабы деле турат окшойт азыр, э? Ооба. Така кактыңбы? Такалап койдум. Такалап койдуң. Жоош. Такага жоош эле экен. Ооба. 62 чыгабы азыр? Ооба, бою 1.62 чыгат. Мындай жоон эмеге кичине чоңураак көрүнөт экен өзү, э? Ооба. Мынакей. Насип кылса, эми чоңоет да бул. Кудай кааласа дагы өсөт да эми. Барон деп өзүң койдуң кличканы. Ооба, барон деп койдук. Жакпаса, алган адам дагы өзү өзгөртүп кое алат. Кличканы деген Кличкасын. сизге буйруп насип кылса. Эми барондун баасына токтолбойлу, Тынчтык. Барондун баасын канча коесуң? Барондун баасын келиштирип, кымбат койгон жокпуз. 5,5 миң доллар деп койдум. 5500 доллар. Ооба. Мынакей, 5500 деп айтылды, туугандар. Мына жакшы өспүрүм издегендер. Номерлериңи айтып өтсөң эми. Номер 77 менен +996 777 менен 48 48 66 66 31. 31 номери менен байланышасыздар, туугандар. Тынчтыгында соодага береке берсин. Биз чыгарылышыбызды ушу менен жыйынтыктадык, туугандар. Баронду колдон чыгарбаңыздар. Саламатта калыңыздар.